Ким дааватты жерисе, дааватчыны жек көрсө, демек, ал Аллахтын элчиси болгон Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды жек көргөн менен бирдей жана Аллахтын бизге жөнөткөн динин жериген менен бирдей. Ким дааватчыны жек көрүп, кордосо, шакаба кылып, мыскылдаса, демек, ал пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды жек көрүп, шакаба кылып, мыскылдагандай. Анткени эң биринчи дааватчы ал хабибуна ва сайидуна ва набиюна Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, баарыбыздын пайгамбарыбыз, жетекчибиз болгон Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам өзү дааватчы. Даават ал пайгамбарыбыздын эмгеги. Дааватчы ал Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын изи менен басып, анын эмгегин кадыр эсе менен элге жайып, тирилтип атам деп сыймыктанып келет. Сиздин эшигиңизди тыкылдатып аткан инсан ал Аллах сүйгөн инсан, күнөөсү небак кечирилип калган инсан. Аны шакаба кылган ордуна дароо куп болот деп, чакырыгына жооп берип, дубасын алып алың. Күнөөсү кечирилген, Аллахтын сүйүүсүнө арзыган инсандын дубасы эч качан кайтарылбай кабыл болот. Дава ал Аллахтын бир жана бар экенине чакыруу, Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын акыркы элчи экенине, исламдын эң акыркы Аллах тараптан жиберилген дин экенине, китептин эң мыктысы, кыяматка чейин өкүм жүрө турган ал Куран экенине чакырган инсан даи, дааватчы жана дава деп ушуну айтат. Дааватка чыккан инсандын колунда теспеси, оозунда таспихи болот. Субханаллах, субханаллах, субханаллах.